Кадырман радио угармандар, биз бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө үй бүлөнүн очогу болгон аял затынын Кыргызстандагы бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу сөз курууну туура таптык. Андыктан студияга конок катары психолог, сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рахматовна Рыскулованы чакырганбыз. Студиябызга куш келипсиз, саламатсызбы Бүбүсара эже? Саламатчылык, рахмат чакырганыңарга. Кадырман радио угармандар, белгилүү болгондой сезим кризистик борбору бүгүнкү күндө Кыргызстанда жападан жалгыз десем алгачкылардан болуп түзүлгөн кризистик борбор аял затынын укугун коргоо жаатында, ошол эле психологиялык жактан жардам көрсөтүү жаатында туурабы Бүбүсара эже? Аял затынын бакыбат жашоосуна болгон тоскоолдуктар менен күрөшүп келесиз бүгүнкү күнгө карай. Бирок биз жалгыз эмеспиз, алгачкылардан түзүлгөндөрдүн катарына киресиз. Башка уюмдар бар, кризистик болбосо дагы аттары башка болуп туруп ушундай жагдайда бир жардам берип аткан уюмдар да бар да, таарынып калышпасын. Абдан жакшы, белгилей кетели, Бүбүсара Рахматовна бизге өтүп бараткан жылдагы сезим кризистик борбору жүргүзгөн иштерди, ушу аял затынын бакыбат жашоосу үчүн жүргүзүп жаткан иштер, кайсы алгылыктуу иштер жүргүзүлүп, анын акыбети кайтып, жемишин жеп аткан учурлар болуп жатабы, ушу жаатта Манас радиосунун угармандарына өз оозу менен айтып берсин деп чакырдык. Бүбүсара эже, сөз сизде. Быйылкы 2016 жыл Кыргызстанда аял затынын, аял заты деп жалгыз бөлүп караганга албетте болбойт, үй бүлө менен бир, бирок ошентсе дагы аял затынын укугун ар тараптан коргогон уюм, мекеме катары айтсаңыз, жылдан жылга Кыргызстанда абал кандай ушул жаатта аял затынын? Эми муну бир жактуу караганга болбойт го. Эгерде бизден эле сурасаңар, бизге жанагындай көйгөйлүү маселе түзүлгөндө келет да, анан биздин көз караш менен кыйын эле аял заты. Эмне үчүн дегенде, бизде жыргаганда келишпейт, жанагындай бир кыйын акыбалга түшкөндө, кризиске түшкөндө, анан биз өзүбүз деле ошондой кризисте акыбалдагы адамдарга жалаң эле аял зат эмес, ошо үй бүлөнүн мүчөлөрүнө, мына акыркы жылдары мындай эркектер да кайрыла баштады, улгайган тиги айымдар, жаштары 12-13 жаштан баштап ар кандай жаштагы адамдар кризистик акыбалда, ошондой абалда бизге кайрылышат да. Урматтуу Манас радиосунун угармандары, эсиңиздерге сала кетейин, бүгүн ракурс уктуруусунун жүрүшүндө биз сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рахматовна Рыскулова менен маектешип жатабыз. Бүгүнкү уктуруунун темасы үй бүлөнүн очогу болгон аял затынын бүгүнкү күндө Кыргызстандагы абалы, жалпы эле аял затынын. Эгерде сиздерди кызыктырган суроолор бар болсо, анда 0553-00-102-9 сандарын терип WhatsApp аркылуу Манас радиосуна суроолоруңуздарды жолдосоңуз, мен уктуруунун коногу болгон Бүбүсара эжеге жолдойм албетте. Бүбүсара эже, айтсаңыз, ушул сезим кризистик борбору укук жаатында быйыл көп эле иш чараларды өткөрдү, ошолордон быйылкы жылы көзгө көрүнгөн республикалык масштабты камтый алган же Бишкекте өткөрүлгөн иш чаралардын эң актуалдуулары кайсылар болду, санап өтсөңүз? Эң актуалдуу эле биринчи, биз ошол бир адамбы же канча бир санына жарабай, ар бир бизге кайрылган кардарларга эгерде биздин кызматыбыз кичине болсо да жардам берсе, ошол биринчи орунда турат да. Бизге бир мындай бир жакшы маанай менен жаңы жылды тосуп атабыз десек болот. Анан мындай башка жаатынан алганда, бизде мына 20 жылга жакындап калды иштегенибизге, биз биринчи жылы быйыл эрктүү айым деген өзүбүздүн уюмубуздун атынан бир ушундай бир сыйлык уюштуруп 10 айымга, бул өзгөчө болду да. Эмне үчүн дегенде, бул ушул жылдардын ичинде бизге кайрылып, анан ошондой кризистен чыгып, өз жолун таап, бир
эме турмуштун жакшыраак нугуна турмушун буруп кеткен айымдарга 10 айымга ушундай эрктүү айым деген бир сыйлык ушул күз маалында тапшырылды биринчи жолу болуп. Мисалга алсак, бир ушул кызыбыз азыр 24-кө чыгып калды. 14 жашында бизде кайрылганда ушундай бир курдуктоо менен зордуктоо болгон. Бойунда болуп калып, ушу 15 жашында төрөп, кандай гана кыйынчылыкка чыдады, баласын туугандары багып алды. Анан ошо биздин специалисттердин жардамы менен өзү дагы аракет кылып туруп, мына азыр бизде социальный кызматкер болуп туруп иштеп атат. Ошондой кыйналган адамдарга өзү жардам берип атат да. Ушундай мисал, ошол өспүрүм кыздан ушундай чоң специалист чыгып туруп азыр биздин деңгээлде эле жардам берип атат. Ушу менен мындай биз сыймыктансак болот да. Анан дагы ошол 10 айымдардын ичинде бирөө кичине болсо да өзүнчө бир иш алып кичи бизнес жасап кеткен, өзүнүн турмушунун нугун бөлөк жака буруп кеткендер бар да. Анан эми бүт эме эле кыргыздын сөзү бар, чапса эле көз чыкпайт дегенде 100% эми радио угуучулар угуп атса, балким бирөөлөргө жардам биздин жардамыбыз жеткиликтүү болбой калгандыр. Анан баары эле биздин ишибизге көз каранды болбойт. Көп нерселер биякта камтыйт да. Экономика, анан юридикалык жактан жанагындай тергөө маалында сот жанагындай сот жүргөндө дагы биз утулуп калган болобуз. Эми бизге кайрылган адамдардын фамилиясын, адресин, эчтекесин айтпайбыз. Бизге адамга жардам берүү да. Анан бизде дагы ушундай аттиң деп калган убакытта көп эле болот да. 4 жыл ушул соттошуп жүрүп, эми айтпай эле коеюн, ушундай 4 жылдан кийин жогорку кеңештен утулуп калганда болот. Жогорку соттон утулуп калган учурлар болот. Анан ошондо мен эми жашымда эле далага келип калды. Кээ бирде өзүмдү кармана албай, өзүм бир тиги соттолуп аткансып чечип калам. Анан кайта жок, өзүңдү кармашың керек деп ошентем бир аттиң деген учурлар да болот. Жанагындай ошо тагдырын жакшынукка бурулуп кеткенде дагы бир кубаныч да болот. Эми жаңы жылда биздин жалпы элдерибиз кандай майда тозуп атса, биз деле ак менен кара тиги күн менен түн аралаш болот экен. Биздин жумушубузда деле ошондой жагдайлар болот. Сөзүңүзгө аралжы Бөбүсара эже, сиз менен чогуу биздин студияга, куттуу студиябызга ушул сезим кризистик борборунун ишин массалык маалымат каражаттарына чагылдыруу жаатында дагы адис болуп журналист Гүлмира Үмөтәлиева келип отурат. Гүлмирага сөз берели. Биз маалымат каражаты катары сиздер жүргүзүп жаткан иштерди чагылдырып келебиз. Чындыгында эле эрктүү айым иш-чарасы өтө бийик деңгээлде өттү десем болот. Ошол аялдардын эрдиген жан дилиңиз менен көрсөтүп, ошону баягы 10 жылдап жүргүзгөн эмгегиңиздердин үзүрү көрүндү десем жаңылышпайм да. Ушул жаатта дагы массалык маалымат каражаттарына маалымат таркатуу жаатында көп аракеттерди жүргүзүп келет. Гүлмирага сөз берели. Ушу ала качууга тыюу салган маалымат баракчаларында таратуу иш чарасын биз радиодон кабарлаганбыз угармандарга. Анда дагы ушу кесиптеш катары Гүлмирадан маалымат алдык эле. Негизи эле сезим кризистик борбору жүргүзүп жаткан иштер бүгүнкү күндө заманга ылайык, заманбап жүргүзүлүп жаткан иштерден кабарыбыз бар. Ошентсе дагы Гүлмира, айтсаңыз, эрктүү айым иш чарасын уюштурууга мисалы ушул өкмөттөн, министрликтен, жетекчилерден жигиттер кандай реакция кылды? Мындай алардын маанайы кандай болду? Сезим кризистик борбору уюштуруп жаткан иш чарага ким активдүү катышып бере алды? Бул эми биздин сезим кризистик борбордун эми уюштурган иш чарасы болчу. Эрктүү айым деп эже өзү дагы ушул сыйлыкты өзү ойлоп тапты. Мен аябай кубанычтам эжеге ушуну
чындыгында ошол алган 10 айым абдан эме мындай кубанып, бирок кээ бирөөлөр ал тургай алып атканда көз жашын тыя албай сүйүнүчтөн ушундай болду да. Билбейм, бул эми жигиттер кандай карайт, биз айта албайбыз негизи, бирок буга эч ким мындай терс көз карашта болгон жок да. Бизде ошондо чет элден да конокторубуз келген, алар дагы аябай мындай сүйүнүп, ар бир аялдын ошондо кыскача тарыхтары айтылды 10 аялдын. Алар кандай баштарынан кандай кыйынчылык өткөрүшкөн, анан жана азыркы күндө кантай ийгиликке жетишип атышат. Ошо сезим кризистик борбору аркылуу айрымдары кесиптерге ээ болуп, анткени аялдар кээ бирөө турмушка чыкканда эрте турмушка чыгып атпайбы, ошондо билим албай калып атышат. Орто билим эмес, жогорку билим эмес, орто билимди да толук аяктабай калып атышат. Ошондуктан биз жакын арада жана Атамбаев мисалы 16 күндүк акциянын астында эки мыйзамга, өзгөртүүлөргө кол койду да. Бул биздин президенттин ушундай колдогонуна ыраазычылык билдиребиз, анткени ошол мыйзамдар аркылуу адамдарда мыйзамдарды сактаса көп кыздардын тагдырына балта чабылбайбы деген тилекте жанагы эки буклеттер чыгарылды 2000 нускада. Ал буклетте кандай 18 жашка чейинки кыздарды алып кетсе, кала качып кетсе, кимдер катышса кандай жазалар колдонуларын ачык жазып түшүндүрмө жазадык да. Анткени баардык эле жарандарыбыз кылмыш жаза кодекстерин алып алып ачып отурушпайт экен да. Ошондо бул 2000 экземпляр нускадагы буклетти эми жыл ичинде мектептерде, айылдарда, баардык жолугушууларда таратканга аракет кылабыз. Абдан жакшы. Аял затынын Кыргызстанда дейли, эми баягы географиялык чектөө, алкагы, бакубат жашоосуна бүгүнкү күндө тоскоол болуп жаткан нерсе, аны айтпасак да болбойт, бул көрүнүп турган эле нерсе — арак, баңги заты, кумар оюндары жашообуздун баягы бакубат болушуна тоскоолдук болуп келет. Бул жылдан жылга өөрчүп жатат десем жаңылышпайм да. Себеби бир чети, көп жылдан бери Бүбүсара эже, сиз ушу кумар оюндарына тыюу салууга активист катары, жарандык активист катары эң биринчилерден аракет кылганда сизсиз, жаран катарычы Кыргыз Республикасынан. Анан бүгүнкү күндө ушул маселе кандай турат Кыргызстанда? Бул маселе ошо көйгөйлүү бойдон эле турат да. Биз эми мындай айтсак, көз каранды деп жана үй бүлөгө тийген таасири, жана үй бүлөдөгү жаңжал, үй бүлөдөгү зордук зомбулук, кризис эмнеден болуп атат дегенде, эми биринчи анын тамырлары тереңдечи көп болот. Бирок анан сиз айтып кеткен бүгүнкү күнгө карата эң бир орчундуу маселе болуп атат да. Жанагындай аракечтик, баңгилик, кумарпостук. Мына жакында эле биздин жарандар күбө болуп атабыз. Мына 11-12-11 жылы жабылган эле Роза Исаковна президент болуп турганда кол коюп туруп, анан азыр ошондон бери улам улам алып чыгып кайта жандандырабыз деп атат да. Анан ушуга биринчилерден эми биз мындай законодательный инициатива эле эметебиз, депутаттардан Бакыт Жетигенов алып чыгып, анан азыр Зулпукаров, дагы башка депутаттар колдоп атышат. Анан улам улам кылтыйтып эле алып чыгып эле мына бизнес өлүп баратат, анан кийин инвестор келди деп эле, анан ошол министрлик аппаратта отурган, правительствода отурган премьер министр каршы болуп атса дагы ошолорду алып чыгып аткан, элдин көйгөйү. Мына азыр 4:30 бизге эме ошол ата энелер келет. Эмне үчүн дегенде, мен айттым, кечирип койгула, мен эми чоң кызматта болбосом, эметпесем, эмне үчүн бизге кайрыласыңар? Эми силер кур дегенде депутаттарга биздин көйгөйүбүздү жолдоп жазган катыбызды жеткире аласыз деп, жанагындай жүздөгөн ата энелердин, ошолордун жубайларынын, балдарынын көз жашы да. Анан эми бүгүнкү күндө кичине ойлонуш керек да. Анысы деле кандай эле элбиз. Анан бул кумар деген арам акча дейт. Балким кичине мен дагы эле айтып келем, ак менен караны, турмушубуз мындай бир туура нукка түшүп
кээ бирде эми баары эле туура эмес деп айткандан кыйынбыз, бирок жалпы элдин турмушу кичине көйгөйлүү азыраак болгондо анан ошондо ачылса элдердин көбү кур дегенде 30% жашоочулар ошо өзүнүн бош убактысын каалагандай өткөзгөнгө мүмкүнчүлүгү болгондо ошондо болсо болот. Анан кийин мындай айтканда зачастую бедность деп айтабыз, ушунча адам болуп аткандан кийин. А эмне үчүн бай кишилер жанагындай кумарга берилип кайта кедей болуш керек? Эмне үчүн жанагындай өспүрүм жаштар бул жалаң эле казино эмес, азыр лотолор, мына казинолор жабылганда букмекер деди, спорт сүйүүчүлөр бир күндө ушу бир эки үч айдын ичинде эле бүт мындай спорт сүйүүчүлөр көбөйүп кетти, эмне үчүн букмекер спортту мындай өнүктүрүүгө дейт? Анан кийин ал жабылды эле ала кайта лотерея. Биз ошондо ушул жагдайда бир тиги терек стол болуп 12-жылы ушундай тиги уюштуруучулар менен жолукканда ошондо айткан, бекер эле кыласыңар, жабуу менен бул бүт баары ишке ашпайт деп. Да, баарын 100% ишке ашырганга мүмкүн эмес, бирок эгерде мыйзамдар болсо, мыйзамдар сакталса, мыйзамдар иштесе эме көмүскөгө кетпейт болчу. Тилекке каршы ошол мыйзамды сактай турган адамдар, мыйзамдын эме башында турган адамдар, правящий партия деп коебуз да, ошолор эми көмүскөгө кеткенден көрө атын эмесин айтпай эле коеюн, тиги сотко берип жүрбөсүн мени дагы. Ошондо минтип айтып атпайбы, көмүскөгө мындай иштегенден көрө андан көрө ачыкка чыгарып ачып койгон туура деп туруп, жабык жерден ачабыз дейт. Ошо жабык жерден ачканда Манас аэропортуна, анан кийин Тамчы аэропортуна дейт да. Эгерде Казакстан или тиги Россиянын территориясы аябай кең болсо, биздики болсо тиги кол менен эле тиги мындай кыйкырса, тиги ышкырса угулгандай эле территориябыз бар да мындай айтканда. Анан кийин чет мамлекеттик эле адамдарды ошо жака киргизет дейт. А бирок ошол жерге иштеген адамдар ким? Ким ошого түрткү болуп атат? Эшигин астында ким туруп бизде жана коррупция болуп атканда, закондор иштебей атканда, бүгүнкү күндө ойлойм бул туура эмес. Анан көз каранды деген сөз ушул адам деген көп нерседен көз каранды болот. Өзүнүн турмушуна көйгөй жаратат. Адамдан да көз каранды болот. Мына төрөлгөндө ымыркай бала ата энеден көз каранды болот, энеден көз каранды болот. Анан кийин мектепке барганда мугалимден, коомдон көз каранды, саясатка байланыштуу көз каранды, экономикадан көз каранды болот. Анан ушундай эле жанагындай бир негативдүү нерселерден көз каранды, банкиден, аракечтен, жанагындай кумардан. Эми муну биздин саясат менен мындай бир ишке ашырбай убактылуу болсо дагы, балким жанагындай мен дагы кайталап кетейин, өзүнүн убактысы болор. Бүгүнкү күндө муну алып чыккан кишилер, мен ойлойм, эч ким муну колдобойт. Мына лотону деле ушул мурунку депутат 5-чи чакырышпы, ошолор биринчи окууда кабыл алган болчу. Эмне үчүн кармап эмне үчүн кармап турат? Күндөн күнгө ошол жерде сагалап кыйналган адамдар, өзүнүн акыркы тыйындарын утурган. Ош базарга барсаңар, ошол жерде баягы күнү мен кирсем узун стол болуп туруп, атын бөлөк кылып алып эле ошол айтып аткан 5-10-20 деп бүт ош базарга жаңгырып атат. Ошол жерде толтура кара кийим кийингендер, боппосо отургандар, же эшиги жок же терезеси жок адамдар отуруп атат. Бул деген азгырык экен, бул деген оор экен, ошого берилип кетсе чыккан кыйын экен. Мына эми фамилиясын айтпай деле коелу, эми жанында турбагандан кийин ошо чоң кызматта тургандардын арасында дагы, илгери дагы, илгери эмес, мындан 20 жыл эми элдин арасында ушундай сөз жүргөн, чоң кызматтагы турган
адамдын баласы мынча утуруп жиберип туруп анан тияктан төлөнүп тур дегенде сөздөр бар. Эми сөздөр жөндөн жөн жерден тиги өрт чыкпайт дегендей, сөз да жөндөн жөндөн чыкпайт. Мен ойлойм, жаңы жылдын астында жакшы маанай менен келип, элдин ушу маанайын түшүрбөй, улам улам бир немени кылтытып алып чыкпай. Бая күнү ушу НТСден дагы Бакыт Жетигенов, анан кийин ошо экономика министрлигинде ошону сунуш кылган адамдар келди. Ошол биздин депутатыбыз, мына экинчи Созовто да депутат болуп отурат, анан мындай эле айтты, чоң акча ошол жакта жүрүп атат деди. Ошол жакта депутаттыктардын арасын аралап мурундагы акчасын көтөрүп келип атышат деген да. Азыр деле ошондой болуп атат. Анан мен ойлойм, жаңы жыл менен эгерде угуп атса, чын дилимден депутаттарды, эл шайлаган депутаттарды куттуктап кетем дагы. Бирок элди ойлогула дагы мындай арам акча эмес, мындай жакшы эме менен акча тапканга элди көндүргүлө дагы, жакшы закондорду алып анан закондуу иштешин карагыла да. Эми закон эми көмүскө кетет, иштебей атат, ачалы деген. Мен ойлойм, бул ошол жерде отуруп закон чыгарып атып айткан жөн эле, билбейм эмне деп айтса болот ушуну. Мен да сиздин айткан сөздөрүңүзгө кошулам. Чындыгында эле бул багытта бизде кумар оюндары, казинолордун ачылышына каршы биз жалпы жарандык коом активдүү турушубуз керек. Ошондо гана буну, бул маселени өзөгүнөн жеңе алабыз. Болбосо бир саналуу эл өкүлү деп айтабыз, бирок ошентсе дагы депутаттар мыйзам чыгарып жатып, ошол нерсени мыйзам алкагында жол берип койсо, бул эртеңки күнү биздин Кыргызстаныбыздын келечегине коркунуч жаратып атат. Туурабы? Биз болсо эми мындай өнүккөн өлкөлөргө бир неме десе эле, өнүккөн өлкөдө Америкада Лас-Вегас бар, дагы тиги капчыгай бар, анан дагы бир немелер бар дешет. Биз эми өнүккөн өлкөлөргө башка жагынан бир атаандашсак болот да. Кумарбы, баңги, аракты чыгаргандан эмес, эми аракечтик деле аябай чоң көйгөй болуп атат. 112 деген телефон бар, ошого бир тиги азыр министр болду Талайгүл Исакунова, ошол бир инициатива кылып туруп бир маалымат алыптыр, эгерде үй бүлөдөгү чыр чатак болсо ушул жака чалгыла деп. Карасак бир 50-60% эле бир ичип алып туруп жанагындай чыр чатак жасаган, аябай мындай зомбулук жасаган адамдар экен да. Анан ушуну дагы эл өкүлдөрү дагы, биздин эме өкмөт дагы көңүл бурса, элдин бакубат жашасына, элдин келечегине, келечек муундардын тарбиясына ушул аракечтик дагы, арак дагы эми баарын жаап салганга болбойт. Бирок ошол тарбия кылып, анан кийин стакандап сатканын токтотсо, илгери натурай эк деп туруп эме болчу эле, азыр тим эле каерден болбосо айыл ичинде да кандай тиги ичкилик мындай көмүскөдө болуп атат. Эми баары ичип кеткен жок, бирок ошо айылдын ичинде бир кандай десек, бир 500 адам жасаса, ошонун 10 киши ичип кетсе дагы, бул биздин өкмөттүн, биздин бийликте турган адамдардын бир жүрөгү болуп кетиш керек. Биздин кечиресиздер, биздин угармандар суроо жөнөтүптүр, ушул сезим кризистик борборуна кандай кайрылабыз дейт. Бүбүсара эже, сезим кризистик борборунун дайын дарегин убакыттан пайдаланып айта кетпейсизби? Бизде эки телефон бар, күндүр түндүр иштейт, 51-26-40. Анан офис 5 күн иштейт, 9-17:00 чейин. 31-64-66. Кайрылсаңар болот. Ошо бизге эми кээ бирде биздин жарандар мен радио телевидениеда чыгып ушундай көйгөйлүү маселени айтып, бул биздин жумушубуздун бир жагы да, элдерге маалымат беришибиз керек. Эми түшүндөгөндө 20 жылдан бери иштеп атып, психолог катары, жаран катары, улуу муун катары, анан эми бүт баарына 100% бизге жанагындай жайгаштырып, биздин долбоорлордун баарын алганга деги Кыргызстандын бүт баарына мүмкүнчүлүк жок да. Анан кээ бирде таарынышат, эже кече сүйлөшүп атып эле анан кийин эмне үчүн айтпадыңар беле
деп туруп, анан кийин ошо кеп кеңешибиз менен, сөзүбүз менен чыгып атабыз. Жана адам сатуу боюнча дагы жакында ошо тиги түз эфир болду. Ушу 21-чи кылымда кулчулук болуп атат. Эми бул көйгөйлүү маселе жалаң эле биздин мамлекетке эмес, бардык мамлекетке. Анан жана үй бүлөдөгү дагы чыр чатак дагы жалаң эле биздин өлкөгө тиешелүү эмес. Адамзат болгондон кийин алсыз адам болот, алдуу болот ар кандай жагдайда. Бирок ошо чатактын чечилиши, ошого кандай мамлекеттик деңгээлде жаран катары кандай көз караш болот, ошону талдаш керек да. Эгерде мындай өнүккөн өлкөлөргө бул жөн эле мындай бир нонсенс болсо, бизди бир көнүмшү оокат болуп баратат. Туура айтасыз. Дагы бир Гүлмира деген угарманыбыз жөнөтүптүр суроо. Алимент алуу боюнча 5 жылдан бери кыйналып атам. Сезим кризистик борборунун юридикалык кеңеш берчү консультанттары барбы дейт? Бар. Кайрылсаңар болот 51-26-40 31-64-66. Алимент дагы бул көйгөй маселе. Муну дагы мындай депутаттар дагы колубуздан келишинче жардамды беребиз. Юридикалык анан буга дагы көп көңүл буруш керек. Талак деп коюп тыштап кетип башка өлкөгө чыгып кетишет дагы. Анан кийин мындай балдар жөнүндө ойлонбойт. Сүйүүбүз бүттү деп туруп башка экинчи аялды алат, үчүнчү аялды алат. Анан кийин бул дагы бир өзүнчө көйгөйлүү маселе. Кайрылгыла колдон келишинче жардам беребиз. Анда Гүлмира, сизге дагы сөз узаталы жана угармандардын суроосун жолдоп сөзүңүздү бөлдүм окшойт. Мен бир кошумчалап коеюн деп атам. Мына жаңы жылдын астында турабыз, майрамдарына ошо аракечтик боюнчачы. Бизде ушу сиздерге окшогон радио телевидениялар дагы аябай ушу аракечтикке карата Кыргызстандагычы акцияларды уюштурсак деген ойдобуз да. Анткени майрам сайын эле майрамдарда аябай бизде ушундай тарап кеткен да. Кыргызстан негизи аябай эркин мамлекет болуп атат. Мисалы мен Россияда деле Москвада деле жашап келгем. Москвада жашап келгем, ал жакта 8:00 таңкы 12:00 11:00 кийин таңкы 8:00 чейин арактар чоң магазиндерде да дүкөндөрдө да сатылбайт да. А бизде болсо каалаган убакта каалаган жерден токтой калып кичики жаш балдарга чейин алып атат. Ушун баарын деп сатып атат. Ушуга биз жаңы жылдын астында мен ушу кимдер угуп атса жарандык позициябызды билдирип ушу арак саткандарга мындай эме кылсакпы деп ушу жазып аткам да Facebookта дагычы мындай каршы мындай аракка каршы тургугачы. Баягы күнү бир абдан жакшы демилге экен. Народный дүкөнгө кирип калсам жөн эле бүт баары жөн эле баскан жерде орун жок да. Эмне деген түрү турат. Анан мен айттым, я кокул ушунун баарын биз ичебизби десе мени карап калды. Туура айтасыз. Чындыгында эле Гүлмира жогоруда айткандай баарылап жарандык коом активдүү баягы каршы акцияларды уюштурсак кандайдыр бир деңгээлде аны бир системдүү кылып алсак балким ушул нерсе өзүнүн жемишин берет. Туурабы? Бизге бөлүнгөн убакта жыйынтыкталып баратат. Анда сизге жыйынтыктоочу сөз берейин, Бүбүсара эже. Эми жаңы жылдын астында турабыз. Жаңы жылда жанагындай биз айтып кеткен көйгөйлөр азыраак болсун. Биздин жарандар өзүнүн укугун тебелетип тепсетпей коргогонго аракет кылсын. Анан бир жагынан менин укугум болсо башка кишинин укугу бар. Демократия деп коебуз. Ал демократия деген жөн эле тиги вешалкага илген пальто эмес. Аны түптөш керек, аны жасаш керек. Ар бир жарандын жүрөгүндө көйгөйүндө ошондой толерантность болсо, менин укугум болсо сенин укугуң деген болсо, ар бир үйдө тынччылык болот, биздин өлкөдө тынччылык болот. Менин укугум деп эле жөн эле башкалардын бир жоопкерчилик деген болуш керек. Үй бүлөдө жоопкерчилик болуш керек. Үй бүлө күткөндөн кийин ошон үчүн мен жаңы жыл менен Манас радиосун, Манас университетин, мага жөнөкөй бул окуу жай эмес, мен жолдошум ушул жерге иштеп кеткен куттуктайм. Жалпы биздин жарандарды жаңы жыл 17-жыл жакшылык алып келсин. Айтканыңыз келсин. Анда ушуну менен бүгүнкү ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Бүгүн студияда конокто Сезим кризистик борборунун жетекчиси психолог Бүбүсара Рыскулова болду. Биз ушуну менен эле Сезим кризистик борборунун жүргүзүп жаткан иштерин токтотуп калбайбыз. Буюрса жаңыршуу 2017-жылдагы сиз айткандай жакшылыктарды алып келген, аракечтик азайган жок дегенде
такыр жок болуп кетпесе да, туурабы Гүлмира? Анан жакшы жылдардан болсун, жанагы айткан көйгөйлөр жоюлсун чет четинен. Ушундай тилекти айтсак, балким жаңырчу жылда аткарылып калат деген үмүтүбүздү үзбөйлү. Бүгүн анда ушуну менен ракурс уктуруусун жыйынтыктайм. Сак саламатта туруңуздар. Ракурс.